Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бa'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар. Баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Көпчүлүктүн суранганы боюнча кечеги күрөштөгү чыр чатак боюнча сөз ката кетейин дедим. Ал жерде аябай жакшы майрамдык маанайда өтүп аткан. Албетте, эки палбан чыгып, бири экинчисин ушул таза жерге чапкан. Көрүп турдук баардыгын. Анан кийин спорттук маданият: чапкан, жыгылган палбанды тургузуп, кайра, машалла, кучакташып, анан кетишчү да. Тургузганда тиги жыгылган палбан аябай ачууланып, ызаланып, өзүн ушу кармай албай, жыгыткан палбанды жерге бир чаап берди кайра. Ушу туура эмес кылды, но бир чаап берди. Анан эле мына жерде 30-40 киши күйөрмандардан ар жактан эле ушул баса калды да, барып туруп ушул жерде барып токмокко алып берди. Ушул тиги бир ката кетирсе, күйөрмандар бул жерде 30-40 ката кетирди да. Бул кичине маданиятсыздык болуп калды. Дагы жакшы, кудайга шүгүр, ошол жерде милиция кызматкерлерине рахмат. Учурда келип калды дагы, учурда келип калып, ошо баланы коргоп, тияк бияк немеден ажыратканга аракет кылып калды. Бирок күчөйүп баратат, күчөйүп баратат. Карасам, тиякта мен «Токтобула, токтобула», микрофонду алып кыйкырсам дагы, токтобой кетип атат. Анан Ихлас сүрөсүн, Курандагы Фалак сүрөсүн, Нас сүрөсүн окуй баштадым. Себеп дегенде, бул сүрөлөрдүн чоң таасири баягы шайтанды кубалай турган, ачууну баса турган ушундай өтө чоң таасири бар, кызык кандуулукту баса турган чоң таасири бар. Кайра кайра окуганымда анан тынчтанып кетти. Акырын акырын кулактарына Курандын аяттары кирди. Баягы шайтандын азгырыгы өзүн билбей калган учурларда ошо ушул сүрөлөр окулат да. Өзүнүн ачуусун алдырып атканда, көзү кызарып, ошондой жаман нерсеге кетип атканда, баардыгы жинденгенден да. Жин шайтандар ошондой жинденгенден чыгат. Баардыгы тынчтанып калды. Болбосо мына күйөрмандардын эми эмне иши бар ал жерде? Жакшынакай туруш керек. Ал жерде судья деген бар. Эгерде ошо туура эмес иш кылдыбы, аны жазалай турган, дисквалификация кыла турган же болбосо дагы башка чарасын көрө турган судья дегендер бар да. Мына ошентип, анан кийин тополоң болуп кеткенден кийин Курани Каримдин аяттары менен, берекеси менен баардыгы, альхамдулилля, тынчтанып кетти. Бирок, албетте, андан кийинки спорт уланып кетти, баардыгы жакшы маанайда. Жараткан Алла Таалам баарыбызга кызык кандуулукту баса турган, бири бирибизди сыйлай турган, жакшы спорттук маданиятты өнүктүрө тургандарга кошкон болсун. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا الله اكبر، الله اكبر، يا.